Бир нерсени туруп туруп айтайынчы мен, мындайгачы отуруп айтканга. Урматтуу туугандар, кыздарыңарга силер бакыт сурагыла. Кыздарыңарга силер бакыт сурагыла, байлык сурабагыла. Силер кыздарыңарга бейиш сурагыла, байлык сурабагыла. Канча намаз окуйт деп сурабайт экенбиз. Канча акча табат деп сурайт экенбиз. Андай эмеспи? Өзүм да кошо айтып атам. Биз максатын сурабайт экенбиз. Махырын сурайт экенбиз да. Кандай дедиңиз да? Махырын берип туруп, чимкиригин чыгарып туруп, кечирип коюңуз, ак көйлөк менен алып кетип, ак кепи менен ороп жибергендерди көрүп атабыз го. Силердин араңарда кыргыздын Курманжан даткасы отурат. Эмнеге Курманжан датка деп айтып жатам? Көз азиздерге 500 000 сом, канча сом таратканы барып калып атпайбы? Байке сизге, байке сизге мындай берип келатам, берип келатам. Бирөө видео менен тартып турат. Астафиралла, тобо кылдым го мен, карындашыман да кечирим сурадым. Мен айттым, бул көзү көрсө келип калган бул. Биз сразу оюбуз, инсан ушундай да, сразу эмеге кетебиз да. Анан кийин жана карындашым көрсө, 30 биякта көз азиздер Куран жаттаганы келишкен экен да. Ошол жака бул карындашыбыз тамак жасап келет экен. Караңыз, мен аялдарды көз азиздерге тийгендерди көрүп атам. Кыз кишилерди коляскада отургандарга тийгенди көрүп атам. Бул менин практикамда. Бирок бир дагы эркек көз азизди алганды көргөн жокмун. Бир дагы эркек коляскада отурган аялды алганын көргөн жокмун пока что. Бул аялдардын өзү башкача экен да. Анан жанагинтип карап отурсам, жанагы карындашыбыз могу жерде отурган көз азиз Дастан дегенибизге акчасы деле жок, квартирасы деле жок, эч нерсеси жок, бирок тунук сүйүү, Алланын ыраазы үчүн ушу карындашыбызга тийген экен да. Инибизге тийген экен да. Дастан, туруп койчу, иним, канакей. Каерде отурат? А, машалла. Андан кийин мынакей, эми бул го, бул батыр. Бунун алдында биздин карындашыбыз каерде турат? Карындашым менин, бир тууган карындашым, акырет. Бир туруп койчу мынакей, эл көрсүн кандай экен. Бир туруп койчу, кана, каерде турат? Мынакей, машалла. Карындашым менин, алтыным менин. Өмүрүңө береке берсин. Эми Аллах Таала сураза берет. Мен инилерим менен чогулдук да, давай кандай жакшылык кылайлы дедик. Анан айтты: байке, мен махыр да сураган эмесмин кыйнап. Мен акча да сураган эмесмин дейт. Анан биз мунун бир тууган Дастан агалары катарына карындашыбызга: карындашым, мына сага iPhone Pro Max, мынакей сага бизнес кылат экен, 500 000 сом тапшырдык, мынакей сага умра, мынакей сага күйөөңө умра, мынакей апаңа умра. Эми убакыттын ичинде апаңыз туруп койсунчу бир, пожалуйста. Келиңизчи, апа. Ушундай эне барбы? Ушундай эне барбы? Айткылачы, кыргыздар. Ушундай эне барбы? Айткылачы. Алып келгилечи мына курма подароктучу. Эжеке, эки дүйнөдө бактылуу болуңуз. Аллах Таала сизди бейиш менен кубантсын. Ушундай кызды тарбиялап, ушундай кызга тарбия берген сизге Алла ыраазы болсун. Келиңиз, мынакей, мына курманы тапшырып коюңуз, иншалла. Машалла.